Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 апрель 2025 жыл, күнгө 5 күн, жума. Баарыңыздарды жумаңыздар менен демекчибиз. Анда эмесе курс валютага көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар, кандай болуп кетти? Чогуу көрмөкчүбүз. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, сатылышы деле 99 сом 50 тыйын деп жазып коюптур адашып. Рубль 1053, достор. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1053 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1068 сом болот экен, туугандар. Казак теңгеси 0.1173, түрк лирасы 2 сом 40 тыйын, юань 12 сом 10 тыйын. Мына ушундай экен. Алдыда дагы көргөзүп беребиз банктарды кошуп. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан сындырып сындырып басып көрүңүздөр. Анда эмесе кеттик. Баса катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып катталып кетсеңиздер, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Туугандар, Бай Түшүм банкында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 30 тыйын, сатуу 99 сом 30 тыйын экен евро. Рубль 1.04,5, сатып алуу, сатуу 1.08. Бай Түшүм банк. Обменканы көрүңүздөр анда эмесе. Доллар бул жерде 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.054, сатып 1.069. 1000 рублуңуз 1054 сом, сатып алсаңыз, 1069 сом болот экен. Бишкек шаары, Абдырахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар. Манистримде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом, сатуу 100 сом, рубль 1.053, сатуу 1.068, тенге 0.1182, фунт 113 сом. Юаньдын алынышы жок бул жерде. Кошунасын көрөбүз. Мураста доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1.041 экен. Эң ылдый экен, ал жерде өзгөртүлө элек экен да. Туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Ар дайым колдоп, күтүп, лайктарын аябай басып жаткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Бул жердин обменкада иштеген жигит чыгып карап, эки жакты кирип кетти. Азыр карап турсаңыздар, өзгөртөт рубльди. Мына, туугандар, айткандай эле өзгөрттү, 1.053 кылды. Негизи кечээ түштөн кийин түшүп кеткен болчу, 1.03кө дагы түшкөн болчу, туугандар. Эң ылдыйы, эң жогору 1.04,5га болгон болчу. Биз көргөзгөн эмеспиз, туугандар. Бир туугандардын настроениясын түшүрүп койбойлу деп, чет жакта, Орусияда иштеп жүргөн бир тууган. Анан кийин саат 8тен кийин, 20:00дөн кийин көтөрүлүп кетти кайра. Мына эртең менен ушул, кечинде ушундай болгон курс түндө. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эко Исламик банк. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 40 тыйын, рубль 1.04,5 тыйын, сатуу 1.08. Эко Исламик банк. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ар дайым көргөзүп берип турабыз колдон келишинче, өзгөрүүлөр болсо, туугандар.